Аллахым, биздин баатырларыбызга кубаттарына кубат, күчтөрүнө күч бер, демдерине дем бер, аттарына дагы дем кубат берген, акыл эс берген биздин баатырларыбызга. Чеберчиликтерине чеберчилик кошкун. Аман эсен бүгүнкү көк бөрүдө өздөрүнүн жакшы чеберчилигин көргөзүп, мыкты оюн көргөзүп, кырсыктан оолак болуп, жамандын көзүнөн, жамандын сөзүнөн сактап, ушу баатырларыбызга жакшы оюн көргөзүүнү насип эткен. Амин, Аллаху акбар. А, жигиттер, бир минут да, э. Айбек байке, каалап айтып койсун. Ооба, дагы бир жолу салам алейкумдар, жигиттер. Эми силер ошол Кыргызстандын курама командасын бул жерде кыргыздын желегин желбиреткени келдиңиздер. Мына азыр эл жакта жакшы сөздөр, каалоо, бата берилди. Буюрса, ушул оюнда жакшы чеберчилигиңерди көркүн көргөзүп, көк көркүн көргөзүп, кыргыздын намысын жерге түшүрбөй, бийик көтөрүп, ийгиликтер коштосун. Бөөдө Кыргызстан тышкары болгула. Буюрса, ушул көчмөндөр, бешинчи көчмөндөр оюндарынын чемпиондору болгула. Ке, бул жакта бир. Ассаламу алейкум, жалпы жаамат, жалпы биздин көк бөрүчү командасы, уюштуруучу топ, федерациянын өкүлдөрү, баарыңыздарга биринчиден жалпы салам жолдоп кетебиз. Кыргыз улуттук спорт дирекциясынын атынан, кыргыз департаментинин атынан ушул жерге баарыбыз кыргыздын намысын талашканы келип отурабыз. Аллахым баарыбызга жар болгон болсун. Эмне дейбиз, жеңиш менен кайталы. Көк бөрүдөн дагы, көк бардан дагы өзүбүздүн күчүбүздү дагы бир жолу даңктап, эл жерибизге жеңиш менен кайталы. Баарыңыздарга ийгилик! Молодцы. Жакшы оюн көрүңүз, жигиттер.